Мына азыр бүгүнкү күндө акча таратабыз деген дагы кандидаттар чыгып атат. Азыр мыйзам боюнча мен силерге ачык айтып коеюн, мурунку ички иштер министри катары азыр катуу иштер башталды. Өзгөрдү, үй бүлөңөрдү сактагыла. Акчаны бирөөнүн акчасын алганы да камалат азыр. Акча бергени да камалат жанакы голосу сатканга кайын туугандар. Ошондо сак болуңуздар. Атажурт Кыргызстан саясий партиясынан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер катары 10-тизмеде бара жаткан Кубанычбек Кадыров Ысык Көл облусунун Төп айылынын тургундары менен жолукту. Төп деген бул Кыргызстандын, Ысык Көлдүн эң жакшы жерлеринин бири. Төптөн эчен деген баатырларыбыз, бийлерибиз, чыгандарыбыз, академиктерибиз, профессорлор, бир топ агаларыбыз чыккан. Жолугушууга келген эл талапкерди бир добуштан колдоого алышаарын жана шайлоодо озуп чыкса мекен үчүн таза иштеп берерине ишеним артышаарын айтышат. Биз эми ушу Кубанычбекке абдан ишенип атабыз. Жакшы мыйзамдарды чыгарып, ушу жакшы бизге элибизге жакшы иш иштеп берсе, биз ага ыраазыбыз. Бурункулар эчтеке деле кылган жок да, канча чуркап шайласын, койгуйшу, жакшы иштеп берет деп бир жүгүрүп жүрүп бирдей ушу эми результатын көргөн жокпуз. Эми ушу Кубанычбек Кадыровго ишенип атабыз. Анткени өзү маңдайы жарык, ушу сүйлөгөн сөздөрүн баары жакшы орду менен экен, биз буга ишенебиз жана колдойбуз. Кубанычбек Кадыров кайсыл жерге барбасын, ал жердин көйгөйүн угуп, маселени чечүүгө жакшы мыйзам керектигин айтат. Ал эми жакшы мыйзамды эл тандаган былыгы жок, чыныгы билимдүүлөр жазат дейт. Эне үчүн дегенде жакшы мыйзамда жазылыш керек. Пенсия, пособия, маяны көбөйүш үчүн завод, фабрикалар курулуш керек. Инвестиция келиш керек. Экономика көтөрүлүш керек. Шайлоочулардын мүдөөсү алдыдагы шайлоодо казынаны кемирбеген патриоттор бийликке келип, мекендин байлыгын чөнтөк эмес, өлкөнү өнүктүрүүгө жумшаса экен дейт. Биринчиден эми жогорку кеңешке барып аткандан кийин биз окшогон жаш балдардын укугун коргоп, эң биринчи коррупцияны жоюп берсе деген эле максат бар. Биз окшогон жаш балдарга жумуш ордуларын түзүп берсе, фирмаларды ачабыз деп ошолорун ачып берсе, ошо чоң үмүт менен эле колдоп атабыз. Калайык баары колдоп келди. Сенин ойлогон оюң ишке ашсын, бизди унута көрбө. Жакшы ийгиликтерге жет. Амин. Алдыга тоодой бийик максаттарды коюп, жарышка аттанган талапкер Кубанычбек Кадыров бир гана эл үчүн, элдин турмушун жакшыртуу үчүн бийликке аттанганын айтат. Ал Кыргызстанда тынчтык жана гүлдөп өнүгүү болуусун каалайт. Гүлдана Момунова, Алымбек Бектурганов, Регион телеканалы, Ысык Көл облусу.